Мерим Джуманазарова олимпиада медальдарынын саны боюнча Кыргызстанда рекорд койду. Сейитбек улуна жардамдашкан өзбекстандык тренерге Айтматов медалі ыйгарылды. Мерим Джуманазарова олимпиада медальдарынын саны боюнча Кыргызстанда рекорд койду. Ал 3 жыл мурда Токиодо колу тагынса, быйыл күмүш байгенин ээси болду. Муну менен Джуманазарова учурда оюндарда 2 медаль алган кыргызстандык жалгыз спортчу десек болот. Өткөн олимпиадада күмүш алган Акжол Махмудов бүгүн коло медаль үчүн күрөшөт. Ошондой эле 2020 жылдын олимпиадасында 2-чи орунду алган Айсулуу Тыныбекова дагы бар. Буйрутса, анын беттеши 9 августта өтөт. Президент Садыр Жапаров Борбор-Азия мамлекет башчыларынын 6-чы консультативдик жолугушуусуна жана Борбор-Азия плюс Япония саммитине катышуу үчүн 8 августта Астанага барат. Бул тууралуу президенттик администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирет. Сапардын алкагында Жапаров Япониянын премьер-министри Фумия Кисида менен сүйлөшүүлөрдү өткөрөт. Жолугушуунун жүрүшүндө эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелери талкууланаар айтылды. Ошондой эле Садыр Жапаровдун саммитин алкагында өткөрүлө турган Борбордук Азия плюс Япония бизнес форумуна катышуусу күтүлүүдө. Кыргызстанда алдыдагы 2 сентябрь иш күн болот. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги билдирет. 31 август эгемендүүлүк майрамы ишембеге туш келгендиктен дүйшөмбү кыргызстандыктар эс алышы керек эле. Бирок ал күн 5 январга жылдырылган. Мындан улам 2 сентябрь кадимки иш күн болот. Баткенде Ничке суу кенинен алтын рудасын мыйзамсыз ташып чыккан 4 киши кармалганын УКМК билдирет. Атайын кызмат маалымдагандай, алар уруксат берүүчү лицензиясы жок туруп, алтын руданы үй шартында иштетүү максатында ири өлчөмдө жашыруун алып чыккан. Тергөө иштеринин жүрүшүндө тереңдиги 5 метрге чейин, туурасы 3 метр, узундугу 57 метр болгон алтын кени казылганы аныкталган. Олимпиадада Мунарбек Сейитбек улуна жардам берген өзбекстандык тренерге Чыңгыз Айтматов медалі ыйгарылды. Акмаль Хасанов кыргызстандык боксчунун секунданты болгон. Анын мамилеси көпчүлүктүн ичин жылытып, кыргызстандыктар ага алкыш айткан эле. Гуманизм, толеранттуулук, адамгерчилик жана эл аралык дипломатияны жогорку деңгээлүү үчүн өзбекстандык машыктыруучу Акмаль Хасановко Чыңгыз Айтматов атындагы медальды ыйгарабыз деп билдирди. Чыңгыз Айтматов атындагы Ысык Көл форуму эл аралык коомдук бирикмесинин башкы катчысы Соль Молдахматова. И мы вчера переговорили с сыном Чингиза Турикуловича Айтматова, со Скаром Чингизовичем, и приняли решение вручить вам медаль Чингиза Айтматова за вашу толерантность, за ваш гуманизм, за такое братское отношение. Спасибо вам огромное. И приглашаем вас в Кыргызстан. Иншаллах, олимпиада чыройлу тугасын, Худо холоса. Яна бир кадам и финал ишлесе болады, Аллах берсе, мехнат кылады, Худо холоса нормал болады. Казак акыны Кыргызстандын олимпиадага катышып жаткан спортчуларына ыр арнады. Бек Шымат аттуу акын соц тармактагы баракчасына кыргызстандык спортчулардын алган медальдары менен куттуктаган видеосун жарыялаган. Эми чыга турчу спортчулар алтын аларына үмүт артып, кыргыз элинин жогорку сыйга татышын тилеген. Акулада ертең кола алады. Айбери мен Айсулу да шабады. Аман турлар көрінсе, бекзаттар да меніңше, Алла жаса бір-бір алтын алады. Бокстағы Мунарбекке сенеміз, біз көршіні өте жақын көреміз. Алтын медаль женгенге не береді сендерде, біз мысалы асфальт сап береміз. Қырғызыма оқшош менің салтымда, бақыт талай берге жүргін халқымда. Бир туғаным жүрегім Қазақстандан тилерім, жетіңіздер алтындардан алтынға.